Денсоолук 2023 аталышында Лейлек районунда билим берүү кызматкерлеринин Спартакиадасынын райондук туру болуп өттү. Ага жогорку, ортоңку жана төмөнкү зоналардан келген жеңүүчү командалар катышып күч сынашты. Буга чейин зоналдык жана регионалдык турлөрүнүн жеңген билим берүү кызматкерлери райондук турда ат салышты. Бул мыкты спортчу болуш керек, мыкты билимдүү адам болуш керек, билим тарбия берүүдө өзүңүздөрдүн ар тараптуу аракетиңиздер менен ушундай бир чоң даражаларга жетип келесиздер. Зоналдык турда волейбол боюнча жеңип алдык, андан кийин региондо Маргун айылына барып биринчиликтерди алып келдик. Азыр эми мына бүгүн биз райондук турга мелдешке келип отурабыз. Буюрса областтык турга бар күчүбүз менен жумшап, ошол жактан бул жактан жакшы ийгиликке жетишебиз деген ойдобуз. Агартуучулар спорттун волейбол, теннис жана шахмат түрлөрү боюнча күч сынашты. Спартакиаданы өткөрүүдөн максат агартуу тармагында эмгектенген кызматкерлерди сергек жашоого үндөө, аларга ар тараптуу колдоо көрсөтүү. Спорт тармагын өнүктүрүүгө салым кошуу. Бул иш-чараны өткөрүүнүн негизги максаты мугалимдер арасында спортту пропагандалоо, ошондой эле спортту сүйүүгө чакыруу жана достук мамилелерин арттыруу болуп эсептелет. Мелдеш кызуу жүрүп, жыйынтыгында жеңүүчүлөр аныкталып, облустук турга жолдомо алышты. Айсулуу Абдилакем кызы, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары.